Assalomu alaykum ekendeshler, Ma'lumot Gazeti kanalining ko'ruvchilari. Bugun 22-avgust 2021-yil. Bishkekdagi avtorinokda 5-sektorda sotilib jatgan avtomobillar tartibini ko'rsatdim. Bu 5-sektorda rulu sol tarafdagi nemis unalar sotiladi. Көбүнчө Audi S4-ден баштайын. Жылы 91 экен, 2-3 объем, басы 240 000 сом, байланыш телефон номери. Машине кузову жакшы экен. Таза. Таза көрүнөт. Бул жерде S-класс. 220 кузов. Жылы 2400 объемда, басы 2999, байланыш телефон номери. Объемы 43. Так, салон, салон кожаный салон, сервис, монитор алган. Ассаламу алейкум, ака. Вложение технического алганда, жакшы эле? Технический мотор, коробка бар, идеал только по кузову. По кузову? 2,5 миллион доллар. Болгон бере турган жери 2,5 миллион доллар экен дегендерине. По кузову эле вложение бар дейт, калган жагы мотор, коробка, ходовой жакшы дейт. S-класс. Обращаться по телефону 0550-24-44-55. Бул жерде Сашка 203 кузов. Жылы 2000 экен, аке. Басы 4000 доллар, байланыш телефон номери. Салют, ассаламу алейкум. Кандай салам, жакшыбы? Машинеңиз. Объем канча? 2 компрессор. 2 компрессор. Абал кандай технический болот? Жакшы. Жасай турган жер жок. Канчага бересиз? Боло турган жер канча болот? 3-7. Жакшы. 3700 доллар болот экен, аке. Салон. Кожаный салон. Монитор бар экен. Срочно продажу меня аппарат. Здесь Toyota Avensis. Жылы 2003, эки объемда, басы 3600 экен, байланыш телефон номери. Механика. Кузову жакшы, таза экен. Так, улантабыз туугандар. Бул жерде S-класс. Рубль 40, 140 кузов. Жылы 96, объему 4,2 экен, басы 7000 доллар. Байланыш телефон номери. Салон. Салон. Кожаный салон, да? Ассаламу алейкум, ака. Машинеңиз вложение бар бул? Иә. Вложение. Коробка мотор ходовой. Жакшы эле? Канча болот? Бере турган жериңиз канча болот? Сүйлөшөбүз. Мынакей тагандар. S-класс. Кузову жакшы экен. Салон да жакшы көрүндү. Passat. Срочно. Продам эту. Телефон номерин жазып коюп тур. Анда бул жака жылайынчы. Мон. Эси дагы ичинде бар экен. Так. Жылы 88 экен. Телефон номери. Объемы 1,8, басы 150 000 сом. 1,8 моно деп жазып койуптур. Салон ачылбайт экен. 0999. Ассаламу алейкум, ага, машинеңиз. Канчага бересиз? Боло турган жери канча болот? 130 000 сом, э? Жакшы. 130 000 сомго берет экен. Мерседес 210 рестайл универсал.
Жылы 2001, эки CDI. Механика дейт, басы 325, телефон номери. Салон. Салон таза эле экен, жакшы экен. Шеф, боло турган жер канча болот, канча болот? Чүрбөрөм жазылып турган баары. Жазай турган жерлер, мотор коробка жакшы эле? Мотор коробка тийишпизнер, мында только бир эле жазай турган жери бар, подушкара мотор. Мотордун подушкасы алмаштырат экенсиз, беле? Калган жагы бүт идеал экен. Сураган бастан түшүп берет экен туугандар. Машинанын вамперге чүрүп берем. Вампер бирөө жакында эле уруп кеткен ушул. Жакында эле урубай эле мен тиги артка айдап туруп стенаны көрбөй калып. Кечемес мурдагы. Вамперге түшүп берет экен туугандар. Так калган жагы жакшы экен машина. Универсал. Көлөктөр идеал, бүт иштейт, түшөт, көтөрөт. Көлөктөр багажы. Багаждагы артына алса бир мотоциклдер салсаңыз болот экен, э? Багажы кенен экен. Туугандар, түшүп берет экен. Сыраган басы 325 экен, ошодон түшөт экен. Бул жер да Мерседес. Бул Дорис Тайл. Жылы 98 экен. 2-4 объемдо. Окей. Басы 4600, байланыш телефон номери. Люгу бар экен. Машинанын кузову жакшы экен. Таза. Так, бул жакка кеткен. Келе. Бул жерде да Мерседес. Дорис Стайл. 213 кузов. Жылы 95 экен, 3-2 объем, басы 5300, байланыш телефон номери. Мындай люгү да бар экен. Салонунда бир тартып кетейин, э, мына салон көзүнүн салон экен. Нерсе бүтүн. Ассаламу алейкум аке. Бүт жайында экен. Аке кнопкаларын байкаңыздар. Пробег 248 миң жүрүптүр. Шеф, машинаңыз боюнча мотор коробкада жакшы элеби? Все да нормально, без вложений. Без вложений, да? Окончательная цена какая будет? Окончательная 4700. 4700 дейт. 4700 жазай турган жери жок, бүтүн дейт. Салонда кузуу дагы таза экен, жакшы каралыптыр машина. Жөө, мериңиз аке. Так. Бул жакта Audi C4 кузовунда, мына жылы 93, 2-3 объемдо, басы 170 миң сом, байланыш телефон номери. Салону. Пробег 482 миң жүрүп калган окшойт. Бир башында биринчи цифрасы жакшы көрүнгөн жок. Кимге кызык болсо телефон номерге чалып толук маалымат аласыздар. Мына бул жерде Civic. Жылы 2003 экен, 1.6 объемдо, басы 3300 доллар. Так, механика. Телефон номери 707-2707-77. Салон. Рулю сол тарапта экен. Так. Машинеби жакшы эле экен. Бул жерде ашарбы? Капоттун астын ачып койуптур мына. Капоттун асты. Мотосатор коробкадан май сай аккан эмес. Бүтүн эле экен бүтчер. Ашарбы? Жылы 2001, 1.6 объемдо, басы 4700 экен, байланыш телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгып, эси менен сүйлөшүп толук маалымат аласыздар. Салонунда бирөө байкаңыздар. Салонда бүтүн экен, жакшы каралыптыр, жакшы сакталыптыр. Ассаламу алейкум. Сиздин машинаңыз беби ага? Артында тартып коеюн, э? Мотор коробка кадабы жакшы эле?
Aşırı bu. İzleyenler var mı? Aşırı bu. Yakışma işte. Buna Mercedes 200. 11. kuzov. İyi 220 turbo dizel. Yıl 2003. 2 dizel. 4500 bası. Buna telefonu veriyor. Salonunda tatil edeyim. Assalamu aleyküm. Salonunda bakan sakın. Oturuyor. Salonu olsa Karatüs'te kojne salonu değil mi? Vazenya, çazay dranjeler var mı belki? Только по кузову косички мелкие. Авал, ты ходовой коробкомотор жақсы? Двигатель коробки жақсы. 4500 болыс басы ба? Болыс басы 4500 деген. Вазенья олса по кузову дейді. А так, ходовой мотор коробка жақсы екен. Так. На, здесь BMW 39-нчы кузов. 5-нчы серия. Жылы 2002 3 объемда, басы 4200 км, байланыш телефон номеры. Не перекидыш. 200%, 200% деп жазып койду. Ассаламу алейкум. Машина. Кожаный салон, да? Техническая алган да, жакшы? Канчага бересиз? Болуш же бере турган жерибиз канча болот? 3900. 3900 экен дагы анда. Машиненин кузову жакшы, таза экен, жакшылыкталыптыр. Кызыккандар барбы BMW-га? Анда телефон номерин көрсөттүм, байланышка чыгасыздар. Братан, кайсы каналы? Маалымат KG YouTube канал. Так, Mercedes 124. Продаю деп, объем 2 плита деп жаздым. Жылы 93. Басы 260. Телефон номери. Телефон номери жок экен, деп карасам. Эй, калбады ошону берип алсаңар. 18 объем. Гол тартып койчу. Ошо гол менен видеону өчүрөйүн. Жылы 98, 1.6 объем механика, басы 250 000 экен. Байланыш телефон номери. Машиненин кузову жакшы көрүнөт. Гольф издегендер болсо, байланышка чыгып келип машинени айдап текшерип көрүңүздөр. Тилекке каршы салон жабык экен. Туугандар, видео лайк басып, кино каналга таанысыздар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта болуңуздар.